Зардалы айылына қарай жол. Автауына Бөркөрбөз деп аталған жерге чейін ғана барады. Андан ары Асқа тоғының бауырына салынған жалғыз аяқ жол менен Зардалыға чейін 2 саат басу керек. 62 жаштағы Егенберді Камилов жаңы құрылған көпірінің ашылышына баратады. 2016 жылы қату сел келіп көпірімізді алып кетіп 17-18 жылы көпірікті салдық. 2 жыл өзім қатысып көпірікті ет бол. Көпірікті бүтіріп орнан түсіп кеткенбіз. Şu köprüktün açılışı da kötü öteğiz hazır. Cazıda 3 ay sezon bulut mu yakta? Sezonda çok da günde bir 15 yolu çıkıp çıkıp ettiriyoruz. Bunda taş kulağı camurcağında. Cüda apasını da. Баткен облысының Борборынан Зардалы айылына чейін 130 шақырым. Зардалыға 2 жол барады. Біріншісі бийік тоолу жолдорду аралап баруучу автоунаа жолу. Ал жай мезгілінде 3-4 ай гана ачық. Жол тандабастардан турган унаада бир тарапка жүрүү акысы бир кишиге 500 сом. Экинчи жол Асқа тоо боорундагы дарыя бойлоп кеткен жалгыз аяк жол. Бул жолдо жүк алып кетүүгө негизги унаа эшек. Жаңы құрылған көпірігі да құрылыш материалдары жалан ешекменен ташылып, жерілікті жаштардың қол күшіменен құрылған. Жазынды аяғымен керевал тұқты кішінді. Ағым анда деректері сағат су басағаннан күшінен өтіп тұр. Су кіргеннен кейін бұл көпірі жоқта. Анам ошаға кірішіп үшін сол материалды күзінде берді. Давандан ашырып алды оқтиярда. Ашырып алдыған даван тоқтауды. Анам мұна ел менені кішіменен декалдым. Ana bir iki yolu kar bastı. Ana yer kutup köptürüp. Ana bugün bu günü bütün işte yer vatağı. Абдилашим Мусаев буту майыптыгынан улам көпүрөнүн курулуш ишине катыша албаса да айыл жаштарын уюштуруп, каражат чогултууга жардам берген. Чет жакта миграцияда жүргөн Карабак айылынын тургундарынан келген акчаны тийиштүү иштерге сарпталуусуна көзөмөлдүк кылган. 1969 жылдан баштап, төрөлгөндөн баштап 2001 жылга чейинки төрөлгөн балдардын эмгеги чоң. Семон, 3 тонна, 5 тонналык темирлерди урушной колдо көтөрүп өткөндөр. Күнүгө 45'ten 80'e çeyen adam gelip günüge 67 gün şu köprünün emgeği şunda bulur. Көпүрөнүн курулуш материалдарына өзгөчө кырдаалдар министрлиги тарабынан 150 миң сом берилген. Баткен районунун акиминин орун басары Таалайбек Ибрагимовдун айтымында көпүрөнүн курулушуна баш аягы 3 миллион сомдук каражат сарпталган. Айыл өкмөтү тарабынан анан жергиликтүү тургундар тарабынан жалпы курулуш материалдары үчүн эле 1,5 миллион сомдун тегерегинде курулуш материалдар сарпталган. Ал эми жумушчу күч бул жерде толугу менен ошо жергиликтүү тургундар тарабынан өздөрүнүн эсебинен жүргүзүлгөн. Ошондо сметалык баасы бүгүнкү күндө 3-4 миллион сомду тегерегинде болот. Эгерде бүгүн базар ценасын эсептей турган болсо. Негизинен ошо 2016 жылы күз айларынан башталды. Бул былтыргы жылы толугу менен бүткөн. Анан быйыл мына ушул официалдуу түрдө элдер ошол өздүк курган көпүрөсүн ачуу боюнча ушул бүгүнгө туш келет. Зардалы жолундагы көпүрөгө аны бирден темирди кураштырып ширетип чыккан уста Урайым Саркаровдун аты берилген. Медер Ниязалиев, Замира Кожубаева, Азаттык, Зардалы.